Ассалому алейкум, кыргызстандыктар, менин подписчиктерим, каналдын коноктору. Мына менин өз колум менен чыккан чеберчилигим, мынакей. Буга пахта салынып капталды да, мен курак астайдыл секин бирден курап көрсөтүп тарткым келип атат да. Миң курак, чыныгы миң курак ушундай болот. Баягындай ээлик кошулбайт, оймок кошулбайт, но ушунчалык жакшына курактар мен жакшы көргөн. Мына төрт көздөр, мына көздөргө убакыт дагы кетет, материал дагы кетет, аябай жакшы чыгат. Ушундай миң курак төшөктөрүн көрдүңүздөрбү? Мына караң, курактын түрү бар. Бул жерде эч кандай оймок, элик кошулган эмес. Тизилгенин караңыздар, аябай жакшы чыкты. Чыныгы миң курак ушундай болот. Төшөк алам десеңиздер, ушундай төшөк алыңыздар. Мага заказ бериңиздер дейин десем, заказым көбөйүп кетти, тиккенде жетишпей атам. Мынакей, биягынан тарта берейин. Мына төрт төшөктү окшош тизилген, окшош тизилген, окшош тизилген. Бир гүл чыкпаса дагы, мындай түрү, цветтери ар жерге коюлуп, төшөктү ача турган болуп тизилген. Окшош цветтер бир жерге тизилип калып, ойду келди болгон эмес да, аябай подходящий болуп, бири бирине бирин бири ача турган болуп, көзү көп, курактар көп, ушундай жакшына тизилген курак. Тандасаңыздар, ушундай чеберлерди тандап тиктириңиздер, кыздарга бергенге жараша деп эле өзүм мактай бербейинби. Тамаша, конечно, тамаша. Кыргызстанда чеберлер көп. Мынакей, чындап өзүм деле карап тура бергим келип турат. Негизи красота да бул. Азыр миң курак модада болуп атат, түр курак деп коет муну, миң түр курак деп. Ушундай. Анда эмесе коштошоюн. Каналга класс басып, подписаться кнопкасын басып, поделиться кылып коюңуздар, комментарий берип коюңуздар. Азыр Эдита Мекешбаева деген каналга жүктөйм. Башка да каналдарым бар. Эдита Мекешбаева досумдун каналына жүктөйм. Өзүмдү Кыргызстан керемет деген, өзүңдү өнүктүр деген каналдарым бар. Үйрөт десеңиздер үйрөтөм. Жакшы калыңыздар, курак сүйүүчүлөр.